Assalamu alaikum урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге туугандар Кемин район Кичи Кемин өрөөнүнө келдик. Учурда биз сиздерге Шамил агабыздын короосун көрсөтөлү деп келдик. Бул короодон бир канча кочкорлор сатыкка коюлду. Бүт баары өздөрүнүн кочкору, мындайча айтканда дыйканчылык. Буйруса мына ушундай 3 партия көрсөтөбүз. Эң мыктыларынан баштайлы деп чечтик, эң мыкты кочкорлору. Андан кийин коробу бар айылдын чекесинде. Ошол жакка да 2 партия көрсөтүп беребиз. Биринчи мына ушулардан баштайлы, уруктукка более жакшылары. Азыр мына сурап баштайлы туугандар. Могу кочкорлор тууралуу. Канча баш шеп бул жерде? Бул жерде 17, 13 баш бар бул жерде. 13 баш, э? Эки тиштер жалаң. Жалаң эки тиштер. Туугандар, жалаң эки тиш кочкорлор. Өзүңүздөр көрүп атасыздар буйруса. Мына красавчиги мына бөлүндү, мына көрдүңүздөр, мына ары басты. Красавчиги. Акырындан тедик чекеде көрүңүздөр, артта эликтей болуп жүрөт. 13 баш дедиңизби? 13 баш. Булар атасы ушул жерде да? Атасы. Кайсы линия булар? Широкийдин прямой баласын алып келгенбиз, Тимур бекеден. Ошонун балдары булар. Такта Кашардагыларчы? Кашардагылар деле ошол Тимур бекенин коросунан келген ошонун балдары. Бүт баары линия Широкий да? Баары Широкий линия. Бир баарын атасы бир. Мен айткан красавчик. Көрүңүздөр, разрез чёткий. Мойну узун, светлый экен. Мына турат го. Но могу жоон экен, мисалы, могу да вариант. Куйруктары более тартылган, зеркальный куйрук. Тетигине. Ушул кочкорлорду алам дегендер болсо, чала бересиздер, байланышып өзүңүздөр. Азыр мына ушул жерден айландырып көрсөтөбүз. Бул Шамил байкенин кочкорлору, буйруса. Кызыккандар болсо азыр биз сиздерге бааларын сурайлы. Андан кийин негизи булардын энелерин көрөм дегендер болсо, YouTube'га да 2 жолу чыккан, кышында келип тартканмын. Былтыр жайлоодон келип тартканмын. Булардын энелерин да көрсөңүздөр болот. Илгертен бери кой кылдап, ушинтип кочкор алып келип, мындайча айтканда дыйканчылыкка ушул тукумдарын сатат туугандар. Буларды тандамайбы ошондо? Тандап келип алып кетсе деле $1000 деп койдук, баарына бир эле баа. $1000 тандамай, ичине. Анан келсе, корого келсе да соода болот, соодалашабыз. Болду туугандар. Тандамайга $1000 деди, анан соодалашабыз деди. Кыскасы өзүңүздөрдүн жөндөмүңүздөр келип, кайсы кочкорду тандайсыздар, кандайын аласыздар, канча баш аласыздар. Может, айылдагы кой баккандар биригип келип, 2-3-өөнү бир алып кетесиздерби, ошондо арзаныраак береби? Мындайча айтканда өзүңүздөр сүйлөшө бересиздер. Булардын атасы тетик ичинде турат. Анан Кашарга барганга чейин бир нерсе айтып коеюн туугандар сиздерге. Быйыл мына ол жерде 2 кочкорду уруктукка коюптур. Ошо 2 кочкорду көрсөтүп коеюн. Ошолордун балдары буйруса ушул ай ичинде жайлоодон түшөт экен, эркек балдары, быйылкылар. Ошолор да сатылат экен. Жаш кочкор алам дегендер болсо, Кеминге келип туруп, мына биздин балыкчы, кочкор, Кемин, Токмок райондогулар ушул жерден келип алып келсеңиздер болот. Шарпейдин баласы, мына? Алды, Шарпейдин баласы четинде турган. Бою узун. Метр канча бою? Метр 1 бою. Метр 1. Шарпейдин баласы быйыл ушуну коюптур туугандар. Мына Бландиндин баласы азыр хит болуп аткан. Мына Франкел деген тектеш. Көрдүңүздөрбү? Чекеде светлый жоон. Бландиндин баласы. Бландин өзү дагы Франкел деген бар. Уккансыздар, $150,000 сатылган ошол. Бландиндин небереси. Франкелдин атасы танкер менен мына бир тууган экен ошондо. Мына кочкор туугандар. Төштөрү катуу экен, ачып кирсек болот, сүзбөйбү? Жош эле кочкорлор. Ошо учурга бейли. Машалла, мына. Күн кирип кетти туугандар, темный көрүнүп атат. Мындайрактарды тарталы, күн ачык болуп атат. Мына төш не дейт? Шеп, быйыл кандай туулду козулар өзү ушулардан? Мисалы, мына Бландинден кандай түшүп атат? Быйыл Бландинден булардын айырмасы неме болду? Белдин узундугу, кулактын түшкөндөрү сонун болду да. Ошондо мына күчтүү экен, жоондуктардан катуу берди бул аябай. Ушу 2 чоң кочкордун балдары сатылат ушунун да? Буюрса. Машалла. Сентябрда козулар түшсө. Бландинден эле жашыраак вариант экен да. Мына Шарпейдик по-любому чоң экен туугандар. Уруктук кочкорлор. Буюрса мына көрдүңүздөр. Шарпейдин баласы бул ургачын аябай жакшы берди. Мунун балдары ургачылар аябай жакшы түштү. Мунун мойну, төштөрү бийик кочкор экен да. Артынан могу желкеси, сериси бийик экен да. Разницасы ошол болду да. Козуга жараша баа болобу, булар түшкөндөн кийин билинет да баалары. Азыр пока баалар деле коюла элек. Жайлоодо сиз багасыз койлорду? Жайлоодо биз. Анда сиз кайсы козу кандай точно билесиз да өзүчү? Айылга айдап түшсөк, анан келгендер болсо көрсөтүп беребиз.
Койду баккан киши билет да кайсы козу кандай чоңоюп атат, энеси кандай, кичинелигинде кандай болгон, 3-4 айында кандай болду, анда сиз точно билесиз да. Ana maşallah mына кочкор өтө керемет экен. Блондиндин баласы мыкты кочкор. Көчтөрүн чыкканы, чистота, жоондук. Мына эми блондинге караганда куйру өтө эле бийигирээк экен. Көрдүңүздөрбү? Разрези менен мощный туугандар. Жилик менен чистотаны ушу кочкор берет. Бойду мына. Булар ошол кыймылдап атат, ар бир базып, ушу куутка даярдап атабыз. Булар сатылбайт, э? Жок, булар сатылбайт. Уруктукка иштейт кайтып. Уруктукка эле кайтала. Болду. Булар уруктукка иштейт экен. Кайсы туруңуз. Мынагы жанакы көрсөтүп аткан кочкорлорубуз $1000 Широкийдин неберелери сатылат. Кызыккандар өзүңүздөр сүйлөшүп, баарлашып, ушул короодон келип алыңыздар. Кочкор көп. Бир 40тан ашык кочкор бар жалпы. Келип, кеңири алып содалашсаңыздар болот экен туугандар. Кашарга келдик туугандар, Кашарга. Мына тоо жакта айылдын сыртында короо бар экен. Ушул короодон дагы онда экинчи кочкорлор сатылып атат. Биринчи партия мына светлыйлар, экинчи партия мыналар туугандар. Мыналардан баштай беребиз. Кочкорлорду көрүп атасыздар, бүт баары эки тиш. Ушул короодун кочкорлору, булар дагы мына ушул короодо туулуп өскөн. Булардын атасы жанакы Айтолуу Широкийдин баласы Тимур байкенин короосунан алганда алып келип койгон. Ошолордун балдары. Бүт баары эки тиш. Көрүп атасыздар, булар светлый кочкорлор, бүт баары жалпы баш 17 баш. Ушулар короодогу биринчи партия туугандар. Ушул жерден келип көрүп жактырган кочкор болсо алсаңыздар болот. Кимге кандай гарбонос жактыргандар гарбонос, свет жактырганда свет, куйругуна карайм дегендер болсо куйругуна да карап туруп ала бересиздер. Караңыздар, бүт баарына бир бирка сайылган. Жашыл бирка окшош. Анча-мынчалар түшүп калыптыр, э? Тешилип турат булар. Түшүп калган. Чөп жеп аткан аштоонун кырына илинип кейбирөөнүкү. Кочкор дагы кой да өзүңүздөрдүкү ошон. Кочкор баарыбыз өзүбүздүкү. Кочкорду Тимур байкеден сатып алгансыздар. Кочкор Тимур байкеден келген. Линия Широкий. Широкий. Прямой баласы деп алгам. Жалпы одоно тил менен айтканда неберелери туугандар Широкийдин. Ушул байкелердин өздөрүнүн койлорунан туулган экен. Ушул жерде туруптур эки тиштер. Буларды дүңбү же булар дагы же тандамайбы? Тандап алып кетсе деле, дүң алып кетсе деле 50 миңден, 60 миңден коюп атабыз буларды. Булар 60 миңден, э? Булар 60. Булар 60 миңден. Кимге кандай, кайсы кочкор жагат, өзүңүздөр келип көрөсүздөр. Сиздер экран астынан номерлерге чалсаңыздар, өздөрү так дарегин дагы түшүндүрүп берет туугандар, бирок кичике миң деп келе бересиздер туугандар. Мына балыкчы, токмок, кемин, жакынкы райондор алыс-жакын бара болбой ушул жерден келип, жок дегенде нарындык туугандар дагы сиздерге жакын болот экен. Кочкор дегенде жакын. Кочкорго 1 саатта жетесиздерби? Жакын, жактан 1 саат. Негизи хозяйство Шамил байкебиздики. Шамил биздин байкебиз болот, ошол байкебиз жумуштар менен ошол шаарга кеткенде байланыштуу келе албай калды. Бул короо интернетке көп эле чыккан. Биз тартканбыз, Анвар Устемов тарткан. Кыскасы келип ала бересиздер. Как жок дегенде чарба коюңуздарга дагы алсаңыздар болот. Мындай жок дегенде эт багытында дагы корооңуздар көтөрүлөт. Мындайча айтканда кочкорлорун этке мурун сатып жүргөн болсоңуздар дагы хотя бы көбүрөөк эт ала баштайсыздар. Эң плюс жагы маточное поголовье. Ушундай кочкорлордун кыздарыны чарба койго, ушу кочкорлорду чарба койлорго койсоңуздар, кыздары дагы акырын өзгөрө баштайт, ургач козулар. Акырындык менен мындай чарбанын уровенин көтөрө баштайсыздар. 60 миң сомдон тандамайга койду ала бересиздер. Мына экинчи партия туугандар. Мына ушул кочкорлор бүт баары ошол бир короодун кочкорлору, ушул короодо туулуп өскөн. Эки тиш булар дагы. Булар боюнча дагы азыр маалыматты беребиз. Көрүп атасыздар, арасында эки карасы бар. Булар дагы эти мощный, азыр уруктукка кое турган мезгилде экен. Ким кочкор алам дегендер болсо, мына көрүңүздөр. Мына почти каштан, өтө весовой кочкор экен, мына көрүп атасыздар. Аркыңызда эле кара каштан почти 1. Канча баш бул жерде? 13 баш бар. 13 баш экен туугандар. Хоппа. Гарбоностор. Бүт Широкийдин неберелер да? Барды Широкийдики Тимур байкеден өзүнүн короосунан прямой алганбыз. Ошонун балдары бар. Атасы бир бүт баарын. Баарын атасы бир.
Мындайча айтканда ушунун атасыны Тимур байкеден алган экен дагы, коюптур. Айтты го. 2 карасы бар, калгандары бир аз темный өңдө кочкорлор. Азыр булардын ичинен дагы тандап алсаңыздар болот. Келип бойлорун өлчөйсүздөр. Эми кочкор түшүнгөндөр ары бери басканда мындай жаккан кочкор өз көзгө илешет. Кочкор сиз тандабайсыздар туугандар. Кочкор сиздерди тандайт. Тагыраак айтканда мени ал деп туруп, жүрөгүңүздөргө тык бир кочкор илешет ушул жерден туруп. Мал өзү ушундай го туугандар. Базарга кирсеңиз мал көп, сиз тандай албайсыз. Бир кочкор же бир мал же бир башка бир малды көргөндө ооруп каласыздар. Анан ошону алам деп жүрүп аласыздар. Бул да ошондойсуңар. Мындай жакшылап карай бериңиздер, бирөөсү жагат. Сиздерге жакса болду. Келип ошону соода кылыңыздар. Булардын азыр тандамайбы, дүңбү? Тандап алып кетсе да болот. Дүң алып кеткендер болсо дагы бардыгын эле бирдей баа. Канчадан болот? Бардыгын эле 50 миңден деп койдук буларды. 50 миң сомдон. Келип тандап аласыздар, жактырган кочкоруңуздарды алыңыздар туугандар. Кочкорлор ичине бырагы жок, же буту ак, же бели ак, же башы кой баш эмес, же куйругу агып калгандары ичинде жок, ачыгын айтканда. Мына ар бири өзүнө жараша кочкорлор. Мисалы мына кара куйругу зеркальный куйрук. Гарбоностору өтө чөткө экен. Мүйүзү жок, сыргасы бар. Бул кара өңдүү кочкор экен. Мына гарбонос башы өтө чоң экен, жаактары. Көрүп атасыздар, ушу караны мен бери өттүр көрсөтүп коеюн сиздерге. Мына көргөндөр болсо, мына кызыксаңыздар болот. 2 тиш кочкорлор бүт баары. Быйыл жайлоого чыккан жак, Жок, булар былтыр жайлоо көрүп келген. Жыл сайын кооз убагында жайлоого чыгат туугандар.